системанын немесеге бул керек экен. Бирок качан ынтымакчылык пайда болот? Биз реалдык жумуштарга келгенде алсызыбыз, алдууларыбыз алсызыбызга кичине жардам бергенде, байларыбыз кембагалды караганда, ден соолуктууларыбыз ооруларды караганда, анан ошолор ыраазы болуп, анан сизге каршы болбойт. Биздин байыбыз жакшы эле турбайбы деп. Атак бүгүнкү күнү билесиздер, кимди жек көрөт элдер? Байларды жек көрөт, бийликтегилерди жек көрөт. 5-6 чатар катканбыз. Ушундай бире-бирлерибиз бар да. Менен бул жерде тойгон әнчиге көп кызматтын жүрөт, әнчи досубуз, отдельный бир сөз берип коеюн. Ушуга. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызстандын каймактары. Себеби бүгүн бул жерде ар бир райондун өз өкүлдөрүн жөнөтүп, ишеничтүү адамдарын жөнөтүп, эл башкарган, элде кадыр баркы бар, ошо элдин жүгүн көтөрө турган өкүлдөр келип отурат. Осмон Мырзаев кандай бир жакшы уюм уюштурупсуз. Туура айтат, бизде мурунку аксакалдар айтты да, мындай уюмдар азыр жаштарыбыз жыл бою поколение болуп өткөрүп отурат. Райондо өкмөттүк деңгээлде, айыл өкмөттүк деңгээлде, райондук деңгээлде уюштурулат. Бирок Кыргызстанда мына баарын башын бириктерген, башында сиздер алгачкылар бар, алгачкы боюнча калат. Анан аксакалдык кылып кызматты сизге буйрулган экен. Бул бек зор каршы, бул чоң миссия, бул деген чоң аманат, бул кызмат. Анан аксакалдар аксакалдык кылып төрдө туруп уча жеш керек. Анан кызматты сизге окшогон, бизге окшогон жасаш керек. Эң туура тандоо болуп тур. Себеби сиз иштей турган убагыңыз, алыңыз, күчүңүз бар. Элге таанылган адамсыз. Бир канча жолу электен өткөргөн адамсыз. Бул депутаттар мен айтам, дайыма электен өзүң ким экениңизди депутатка коюш керек. Ошондо элден сурунуп чыгып, элдин добушун алып, элдин ишеничин бир канча жолу алган, туруктуу, избранный адамсыз. Признанный адамсыз. Ошон үчүн эми сиздин колуңузда ушундай чоң жоопкерчилик турат. Элдин башын бириктириңиз. Мына жаштар баарыбыз сизге жардамчы болобуз. Кызмат буйрусаңыз, кызмат аткарабыз. Дайыма Кыргызстандагы аксакалдарыбыз төрүндө болсун, жаштар кызматта болсун, мамлекетибиз өнүгүп өссүн. Чынында аябагандай сонун сунуштар айтылды, ошол сунуштар ишке ашып, Кыргызстандагы башка өлкөлөргө үлгү боло турган урпактарга ошо биздин ынтымагыбыз келечекке мурундарга мындай мурас боло турган чоң ынтымак болсун. Сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Бизге эми тапшырыктын төрагабыз айтса, качан десе ошого даярбыз. Белгілеу Кыргызды күшкүйгөн мекенчи Рысбек Жабиров, Досмайыр Койлук Кыргызда калпакты киргизип, кинону киргизип, дагы Assalamu alaikum, урматтуу кадырман калк, урматтуу өзгөндүк туугандар, урматтуу Улукбек, чоң рахмат сиздерге. Мен сизди ушул биринчи уюшулуп жаткан Кырк районунун ынтымагына биринчи төрага болушу менен куттуктайбыз. Себеби өзгөндүн тарыхы ошондой. Дүйнөнүн биринчи самолет менен айланып чыккан Салиев да өзгөндөн чыккан, Кыргызстандын биринчи космонавты Шарипов да өзгөндөн чыккан, биринчи Гиннеске кирген Манас да өзгөндөн чыккан. Ошон үчүн бул өзгөн бир кут дарыган жер, өзгөндүктөр бүгүнкү сиздердин сыйыңыздарга чоң ыраазычылык сурактардын атынан айтып кетип уруксат этиңиздер. Себеби өзгөндүктөрдү айтпасам болбойт. Мен атам да өзгөндүк, аялым да өзгөндүк да. Ошон үчүн бир аз пактап барып коеюн дедим. Драматург атам айтчу эле, өзгөндөн алсак өсөсүн деп. Бирок чын айтып турган өзгөдөн алып өсө атабыз. Барлыгыңызга рахмат. Рахмат. Жерде дагы бир нерсени учурдан байланып айта кеткибиз келди. Кече күнү өзгөн району улап берип, эстафетаны Сузак районуна өткөздүлөр. Бүгүн как раз биздин Сузактыктын чайы да бар эле. Мына бүгүн бул жердеги эстафетада биз өтүп, ушу ар дайым ынтымагыбыз бекемдей берсин. Ушундан байланып айтып коюп туура көрдүк да, чоң рахмат. Учаны кесип жеп койбогуңар. Буну алып барып, көтөргөндөргө бириктире. Алдында сөздү, ийин сөздү, ошо Улукбек кылып бар. Ийин сөзгө сулабысы. Кыргызстан үчүн космостон мест алган киши дагы өзгөндүк болот. Бул Байшека деген биздин Байш Нурмат деген агабыз ошол атайын Кыргызстанга эл аралык уюмга жазып аттыр. Кыргызстандын спутниктердин местасы бар. Аны көбү билбейт элдерибиз, бирок
ошону арендага берип Кыргызстан акча алып турат. Муну айтып коюшубуз керек. Чоң рахмат. Кочкор району даярдаңыздар. Сузактан сенден башка ала турган ал заманда эч ким жок айтып коюшум. Рахмат, чоң рахмат. Ушул жок. Биз вакыт баягы көп. Артисттер айтып аткандай көйлөг болуп кетсе, анан жыйынтык чыкпай калат да. Бул жыйынга ийгилик каалайт. Анан бул жерде айтпадымбы, саясат. Ушу жыйындын өзүнө чоң саясат да. Саясат менен жашоо. Мен деле бага производительдер катары урманчымын, экономика первичный депчи дайым айтып жүрчүмүн. 2005-жылы шайлоого келгенде ошондо түшүндүм мен. Экономика өз бутуна туруп кетет экен. Биз туруктуу саясатты туура багытта алып барсак, ошондо жыйынтык чыгат. Ошон үчүн ар бир жыйын саясат эмес дегендерди мен өзүмдүн оюмду айтып коеюн. Мен премьер-министр болуп турат, мен ал кишиден уруксат сурабай эле сүйлөп коюм, кечирим сурайм, кечирим сурайм. Орман сөз айтпады, бұл жерде көп кишилер отурат, учукпай угуп, анан үйүнө барып жыйынтык чыгарат, кандай болот деп. Ошон үчүн мен ушул жыйынга түзүлүп аткан ынтымакка ак жол каалайм. Кыргыз элибизге кызмат кыла турган жоом болсун. Бирок деген сөздө көп нерсе бар. Менен Сулайман агам жакшы сөздөрдү айтпады. Biz kalыстığımızdan kayıp geçsek de anda kıyım olup kalattı. Çünkü barımızda ıntımak kalayım. Azıcık özgür ıntımak kolunun altından söyleyip atlardan gibi. Barımızda üybörlük, bakıp, soğulup, kalavaklarımızda peç bolup, Kırgız elinde peç boluşu gelgen konuklarının var mı üyünde jakşılıklar gana olsun. Çok rahmat.